Кудайдын чакырыгы 9 ноябрь. Ыйса аларга мындай деп жооп берди: Кудайга ишенгиле. Жылдап курган нерсе бир заматта кулап, талкаланып калган учурлар ар бирибизде эле болгон болуш керек. Ден соолук талкаланып, кыялдар, үмүттөр талкаланып, финансы жагынан жана мамиле жагынан да талкалануу. Ошондой учурларда эмнеден баштаарыңды билбей, баш маң болуп, адам эмне кылышты билбей калат. Аябай оор акыбал. Бирок ишеним, Кудайга болгон ишеним бардык талкаланганды калыбына келтире алат. Анткени ишеним бул көрүнбөгөн нерсени көрө алган күч. Сени урандыларды калыбына келтирүүчү, жашоо үчүн жолдорду жаңыртуучу деп аташат. Ышая китебинен. Кудай адамды да калыбына келтирүүчү кыла алат. Бирок ал үчүн ишеним керек. Азыр урандылардын үстүндө турса да, эртеңкини көрө алган ишеним керек. Никемиядай болуп, бизди асмандагы Кудай өзү колдойт деп айта алган кайраттуулук керек. Акылың бул мүмкүн эмес деп жатса да, ишеним Кудай менен кылабыз дейт. Акыл талкаланган урандыларды көрөт, ишеним курулушту көрөт. Акыл ооруну көрөт, ишеним айыгууну. Акыл жеңилүүнү көрөт, ишеним жеңишти көрөт. Ишеним ишенип эле тим болбойт. Ал аракеттенет. Үй бүлөдөгү мамилелер талкаланып жатса, Кудай калыбына келтире аларына ишен. Жана Кудайдын сөзүн курал кылып ал. Ден соолук жакшы болбой, рухуң чөгүп жатса, Кудайга рахмат айтып башта. Кыйын болуп жатса да, Кудайды даңктап башта. Ишеним дайыма Кудайдын сөзүнө негизделет. Ошол жактан күч алат. Кудай калтырбайм деген, демек ошондой болот. Ишенимде туралы талкалангандын баарын калыбына келтирип коюу Кудайдын колунан жана сенин колуңдан келет.